Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Urmattu telegörçülөр, nazarыңыздарда Rayyan teleberүүсү. Бүгүнкү коногубуз Бактыяр Ажы Шарапов. Устаз, кош келипсиз. Аллах таалам илимиңизге, ишиңизге, өмүрүңүзгө береке берген болсун. Урматтуу теlegөрчүлөр, бүгүнкү берүүбүздө бактылуу үй бүлө. Канткенде үй бүлө бактылуу болот? Бүгүнкү үй бүлөлөрдү кантип сактап калабыз? Ушул туурасында сөз болмокчу. Аллах таалам өзүнүн Кур'ан-ы Керими Улуу китебинде көптөгөн аяттарда үй бүлө туурасында айтканда, силер ошол өзүңөрдүн үйүңөрдө тынчтануу үчүн, урмат, сый, ырайымдуулук, мээримдик болуш үчүн силерди ушинтип үй бүлө кылдым деген аяттарда көп келет. Алла таалам барыбызды өзү Алла таала Кур'ан-ы Керимде айткандай бактылуу, ырайымдуулукка, мээримдүүлүккө бөлөнгөн үй бүлөлөрдөн кылган болсун, барыбыздын үй бүлөбүздө. Устаз, айтсаңыз, биз бактылуу үй бүлө дегенде кандай үй бүлөнү айтабыз? Assalamu alaikum, hurmatly cemaat. Birinchidan Alloh taologa cheksiz maqtovlar, janob payg'ambarimizga salovat va salomlar bo'lsin. Maqtov va salovatdan keyin Alloh taolo har biringizni o'shal baxtli uy bulalardan qilgan bo'lsin. Amin. Chinda da yaxshi temani olibsizlar, ko'ygo'ylu, Alloh uchundu. Bugungi kunda jalpı insoniyatga kerakli tema. Endi hurmatli bo'lgan har bir insonda degili har bir jonivor nesi bu baxtli bo'lishni qalaydi-da. Biroq Şunda da adam balası özünün kaloosu menен baktulu bolup, özünün kaloosu menен baktısız bola albaydı. Baktulu boluşluk için Allah Taala baktulukta kaysı жерге koygan bolsa o жерден izleş gerek. Özünün ereceleri var demek. Özünün ereceleri var. Albatta Allah Taala baktulukta dinge koygan, diyeyim peygamberimizden ıyık meniyeti menен kelgen. Oşontan men aytam, kaysı erkek din menен yaşasa algan ayalı sözsüz baktulu boladı. Kaysıl ayal din menен yaşasa kүйөөsü sözsüz baktulu boladı. Kaysıl erkek ayal ekoten din menен yaşasa baldары sözsüz baktulu boladı. Kaysıl erkek ayalдын baldары din menен yaşayotgan bolsa ata-ene sözsüz baktulu boladı. Oşontan bul baktuluk dinge koyulgan, başka жерден izleşlik bul özü to'g'ri emas. Бұл ережеден башқа ереже таап бактылуу болуп кетем деп елестете албайсың. Елестете албайсың. Ал күнүмдүк рахатка балышың мүмкүн. Себеби ар ким ар кандай ойлойт. Бир айда мен үй салып эле алсам, бактылуу болот элем. Үй салып алды. Эми машина алып алсам, бактылуу болот элем. Машина алып алды. Машина алган машинаны алмаштырсам, жок, мына ошентип эле бизде кыргызда жакшы сөз бар. Бай байга жетем дейт, бай кедей байга жетем дейт, бай кудайга жетем дейт депчи. Байган сайын бул нерселер көбөйгөн сайын кайра бактысыздык, кайра жетишпегендик, кайрадан өзүңө өзүң кыйынчылыкты алып келесиң, машакатты алып келесиң. Бүгүнкү күнү айтпаса деле белгилүү, мен деген царис кеселе барсаң, бүт бардыгы өзүн өзү түрмөгө камаган да. Камераларды койгон, сигналисаларды койгон, замактары калган, итти багалган, охранник дагы бар. Ошондо деле жүрөктө тынчтык жок да. Себеби дин тынчтык бул Аллах Кур'анда айтат го, ала bizikri la tatmainal qulub, Аллахты эстесеңер, жүрөгүңө тынчтык келет. Демек, ошол динди алып, Аллах Тааланы эстеп, өкүмдөрүн аткара турган болсо, жүрөк тынч боло турган болсо, бар болсо 5, жок болсо 15, ошондо пайда болот. Алла разы болсун, устаз. Эми ошол бактылуу үй бүлө эмнеден курулат? Ооба. Албетте, бизде негизи үй бүлө башталганда чынында эле бизде жакшы сөз бар го. Кыз менен жигит үйлөнгөндө бул үйдүн фундаменти болот. Ал эми бир туугандары бул стенасы болсо, ата-энеси аладын крышасы болот депчи. Бактылуу үй бүлө ушул баш кошуудан башталат чынында эле. Ак нике менен, шариатта коюлган нике менен. Мен ушуну кааладым деп эле өзүнчө эле, өз алдынча эле каалагандай жашоо менен эмес, балким ошол шариатта коюлган нике кыйышлык менен экөө жана эр катындын башталышлыгы бул экөөнүн бири-бириге мээримдүүлүк, бири-бирине болгон сүйүү, бири-бирине болгон ишеним, андан кийин экөөнүн максаты бир болуштугу, бир жерден чыгышлыгы эң негизги бактылыкты алып келатырган мына ошол нерсе. Бүгүнкү күндө эми бизде айтып өтпөдүк, устаз. Эсептерге карасак дагы ажырашуулар көп болуп атат да. Ооба. Өзгөчө жаштары дагы мурункуга караганда азыр ажырашуулар көп болуп жатат. Туура. Бир жагынан карасаңыз, жашоонун мүмкүнчүлүктөрү, жеңилдиктери мурункуга караганда көп. Кыйынчылык аз, мурункуга караганда азыр. Бирок ошого карабастан ажырашуулар көп болуп жатат да. Ошол жерде дагы айтсаңыз, эмне себептен эми сиз дагы имам катары немеге жалпы карпайым элге аралашып жүрөсүз да. Ооба. Эмне себептен ушундай болуп жатат?
Bunun себептери чынында эле динге болгон туура түшүнүктүн жоктугунан деп эсептейм мен өзүм. Себеби келген карасаң арыздануулары болбогон эле бир себеп да. Ооба. Болбогон эле. Bir үйгө күбөлүк болдум, bir үйгө күбө болдум, үй бүлөгөчү. Чынын айтканда алардын жашоосундай эсептелүү эле жашоо да. Хан сарайда Жакшы жашоо. Өтө жакшы жашоо. Үйүндө ушу стенада эле неме турат, телевизор, тамак аш бышырышпайт, салып койсо, тамак аш бышыра турган немеси бар экен. Аягы аппарат печкеси бар. Бардыгы да. Идиш аяк жуубайт, салып коет. Кала ишенесизби? Кир дагы жуубайт да. Апарып салып коет. Булардын урушуну мен салдым, сен апарып жай. Урушу жерде. Урушу ушун жерде. Сен жайдың мына ошол. Кыскасы мына ушундай. Эми ошолго барсам, айтат, күйөөсүнүн айдаганы баягы чоң жол тандабас деп коебуз да, Паджеро. Аялыныкы Lexus. Айланайын, ооба. Кыскасы үйүндө менден башканын бардыгы бар да. Бардык мүмкүнчүлүк. Бардык мүмкүнчүлүк бар. ушунчалык жеңил, деги суу ташыганды көрбөйсүң, суу ташыбайт, от жакканды көрбөйсүң, газ менен ушунчалык жеңил жашоо, бирок экөө не дейт, уже келишпей калган. Биз ажырашпасак болбойт. Неге десе, эми болбогон нерсе деп карасаңыз, күйөөсү айтат, мынабыл дейт, эркектер менен жүрөт. Ошон үчүн мен кызганып, мен уже жашай албайм. Десе ал айтат, алар эркектер эмес, ал менин шефим дейт. Bir жумушта иштейт экен, шеф экен. А болбосо өзү кыздар менен жүрөт. Десе ал кыздар эмес, алар менин секретарым дейт. Анан менден өткөн секретарың барбы, менден өткөн шефиң барбы? Мына ушул болбогон эле нерсени себебин. Мына ушул өзү динсиздик да. Мына ушул өзү динсиздик. Мына ошонун негизинде экөө ажырашты, азыр күйөөсү өчөшүп Дубайга кетип калды. Аялы кандай жүрөт билбейм, урмат туган. Мына ошондуктан бул жерде эң негизги себептер экөөнүн максатынын эки башка болгондугу, биринчиден. Экинчиден, ушул жерде туура динди түшүнбөгөндүк. Ошол себептен ажырашуулар көп. Азыр кээ бир айтат да, үй болсо ажырашпайт эле, анан квартирада жашады, анан шарты жок болгондуктан ушундай кыйналды. Жок, алар неме эмес. Болбосом караңыз, ата бабабыз кече эле. 15 жыл. 20 жыл дейли. Сууду канча километрден ташып келген. Андагы эшек менен, флягда. Азыр деле айылда да толтура. Кир жууш өзүнчө бир маселе. Кир жууш өзүнчө маселе. Нан жагыш өзүнчө бир маселе. Тандырга от коюштук, айланайын. Ушунчалык кыйын. Жок, жамак кийимдерди кийип жүрүп бир канча көп балалуу болдук. Ата энелерибиздин көпчүлүгү баатыр эне, баатыр ата болушту. А бүгүнкү күнү болгону 2 баласы бар, көп болсочу. Же бир баласы бар, же бир баласы бар болсо. Анан ал дагы этажда турат. Суу ташымай жок, от жакмай жок, кир жуумай жок. Анан дагы не керек? Албетте экөөнүн ортосундагы сүйүү, махабат. Экөөнүн ортосундагы дин. Бириктирип тура турган мына ошол эле. Бала деле бириктирбейт. Бала деле бириктирбейт. Демек, устаз, бүгүнкү күндөгү шарттын баардык бар болгондугу бул үй бүлөнүн ынтымак, ийгиликтүү сактап калат деген нерсе эмес экен. Жок. Балким ал тетирисинче мындай тетир жагынан иштеп коюшу деле мүмкүн экен. Сөзсүз да. Себеби чынын айтканда эркек өзүнчө жумуш иштеп өзүнчө тапканда, аял өзүнчө иштеп өзүнчө тапканда, уже бири-бириге көз карандылыктын жоктугу деп эсептеп, мен ушинтип деле жашап кете алам окшоймун деген жеңил ойлуулук да. Жок, эч качан Аллах Таала эркекти не кылган, аялга муктаж кылган, аялды эркекке муктаж кылган. Бул экөөсүн өзүнчө, өз алдынча жашап кетиштиги мүмкүн эмес. Мына ошондон Алла гана жалгыз, калган нерсе баардыгы жуп-жуу менен. Жуп-жууну биригип туруп, эми максатты бир кылыш керек да. Динге болгон максатты, анан эркек, ой, макул, динсиз болсо деле ажырашуу көп болуп атпайбы? Башка болуп атпайбы? Макул, динде болсо деле ажырашуу көп болуп атпайбы? Неге? Себеби биз да ойлойт экенбиз да, жолук салынып алса да, бул дин экен. Сакал коюп алса да, бул дин экен депчи. Ошонун 100% аткарып атат деп. Ооба, 100% аткарып атат. Жок, бул диндин бир эле бөлүгүн аткарып атат. Бир эле бөлүгүн аткарып атат. Андан кийин эми макул ажырашуу өзү шариатта бар нерсе. Качан экөө тең бири-бири менен келишпей калды, максаттары башка чыгып калды, Аллахтын кандай мүмкүнчүлүк болбой калса. Эч кандай мүмкүнчүлүк болбой калды. Мунун айтканы ага жакпайт, анын айтканы буга жакпайт. Бир сөз айтса жетпейт, эки сөз айтса ачыкчалык кылат, берги 1,5 сөз таппай кыйналып атат. Ошол учурда макул ажырашса болот, урмат туган. Анда дагы ажырашканда болду, эми мунун куда тарап өлдү. Катташпай коюп, душман болуп, немис катарында көрүп калышлык бул өзү туура эмес да. Ажырашкан болсо деле ошол келишимдүү түрдө макул бул өзүнчө бактылуу болсун. Өзүнүн теңини таап алсын. Бул деле өзүнүн теңин таап алсын деп ынтымакта эле ассаламу алейкум, амансызбы? Аманчылык деп сурашып кылса боло берет. Бул делечи жок нерсе эмес, бар нерсе. Бирок эң негизгиси албетте бул экөө
үй бүлө жөнөкөй нерсе эмес. Алып кетишлик үчүн максат бир болуш керек да. Мисалы сиз максат карыздан эптеп кутулуп алайын деп иштеп атсаңыз, аялыңыз үскөл көрүп келбейби, жас келди деди да. Биякта карыздан кутула албаса каяка барасың? Кошуналар кетип атат го. Кошуналарды не кыласың? Карыздан кутулайлы биринчи. Карыздан кутулайлы десең, ал көнбөсө сиз ушинтип эле жүрө бересиң деп. Макул, сен намаз окуйн десең, ал болсо концертке барып келбейлиби десе. Экөөнүн максат башка болгондо дагы жашап кетишлик өтө кыйын нерсе. Ошондон пайгамбарыбыз Аллах Таала Куранда сахабаларды мактаган, алар бири-бирине дуа кылат эле. Эркек дуа кылат: "Я Аллахым, мага аялымды көзүмдөн кареги кылып бергин." Аял дуа кылат: "Я Алла, мага күйөөмдү көзүмдөн кареги кылып." Көзүмдөн кареги деген сөз менин көзүмө жакшы кылып, орусчасын айткан нормально кылып көрсөткөн деген. Бири-бирине өтө жакшы кылып. Бүгүнкү күнү ошол дуаны кылбай калдык. Алыштан алдын карасаңыз, чыкыйган кыз экен, тийиштен алдын караса кычыраган жигит экен. Ушуга тийбесем болбойт, ушуну алып албасам болбойт. Макул алды. Бирок дуа болбогондуктан ата-бабабыз айткан, жамгыр менен жер көгөрөт, бата менен эл көгөрөт. Көгөрүп кетиш үчүн, бир үй бүлө болуп кетиш үчүн сөзсүз дуа дагы керек да. Өздөрүнүкү дагы ата-эне дагы керек, үй бүлө дагы керек. Анан тойлорго чакырып калат. Үйлөнүү тойлорго дамына сүйлөп бериңиз депчи. Макул деп барсаң эле сөз бере койбойт экен да. Ал жерде тамада деген нерсе бар. Ал тойдо ачылышын ата-энесине берет. Анан балдарына, кайненесине, тууган уругуна. Анан мен шашылышмын десең, анан тездетип берет. Эми карап отурсаң, чынында эле динсиздейби же динден алыстаганбы, жаңы турмуш куруп атканды ата-эне өзү коркутат экен да биздечи. Балам, турмуш оңой эмес, турмуш татаал. Чыдап жашайм депчи. Башында элечи. Кызды деле ошентип коркутат экен да. Эки жакты бирдей карагын, жаш кыз болсо. Ал эки жак кандай карайт? Анан не дейт? Отуң менен кирип, күлүң менен чыккан деп элечи. Жок, турмуш өтө жеңил. Турмуш өтө рахат. Турмуш ушунчалык таттуу нерсе. Качан дин менен жашай турган болсо да. Ошондон баардыгыбыз динге муктажбыз, Аллах Таала өзү жеңилдик берсин. Алла разы болсун устаз. Ушул жерде кыска нуска кылып айтып кетсеңиз, эки тарапка тең тиешелүү кылыпчы. Ушул үй бүлөнү бактылуу кылып сактап калыш үчүн эркектин мойнундагы жоопкерчиликти кыска кылып айтсаңыз, анан кийин аялдыкка өтөбүз. Ооба, эркектин жоопкерчилиги өтө чоң. Кыска нуска кылганда түшүнүктүү болбой калабы, кандайча? Чынына келгенде, урматтуулган эркек чынында эле өзүнүн милдетини үйлөнүштөн алдын билиш керек. Үйлөнүштөн алдын билиш керек. Шариатка кирбей туруп акылга салганда, нике кыйлаткан үчүн молдеке биринчи эркектен сураш керек да. Аласыңбы, урбайсыңбы, теппейсиңби, сөкпөйсүңбү? Сага ишенсе болобу депчи. Ооба, мен эркекмин, өзүм карап алам десе, анан кыздан сураш керек да. Жакшы боло экен, тие бересиңби депчи. Ооба десе, анан нике кылыш керек да. Бирок шариат боюнча биринчи аялдан суралып атат. Нафсыңды тапшырдыңбы? Тапшырдым. Күбөлөр уктуңарбы? Уктук. Эми эркектен суралып атат. Кабыл кылдыңбы? Ооба, кабыл кылдым. Кабыл кылдым деген сөз өлдүм деген сөздү өзүчү. Ошонун дайым кийим кечегини, тамак ашыны, үй жайыны сен даярдап беришиң керек. Ошол эле учурда үй жай сенин өзүңдүн жериң, собственный өзүңдүн үйүң болушуң шарт эмес. Азыр шаарда квартирабы? Болду. Мен жаштарга айтат элем, шаарда канча квартира үйүң барбы? Шүгүрчүлүк кыл. Тоок кеп болсо делечи. Тоок кеп болсо деле. Себеби канча адам үйү жок жүрөт. Макул, квартирадасыңбы? Баш көтөрүп жаша. Ошо район боюнча канча квартира болсо, ошонун бардыгы меники. Неге барасың? Без хозяин керек дейсиң. Мага гаражы менен керек дейсиң. Болду. Себеби канча адам не кылып жүрөт? Көчөдө сел саяк болуп жүрөт, Үй жок канча. Үй жок канча жүрөт. Качып жүргөнү канча дең. Качып жүргөнү. Ошолорду да айтып атат. Мына жаз келип калды, жаз эле келсе болду. Жер бети биздин үйүбүз. Любой жерге жатып алабыз депчи. Мына ошондон эркек жоопкерчилик алыш керек. Албетте аял заты дагы тийип аткан учурда, урматтуу тууган, бул тапшырды, нафсин тапшырдың деди, болду, ата-энесинин жоопкерчилигинен чыкты. Бул эми күйөөсүдөн гана сурап иш кылыш керек. Атам көнбөдү, апам көнбөдү. Жок, атаң алардын жоопкерчилигинен чыктың. Күйөөм көнбөдү. Күйөөм макул деди. Барат экенмин, жок деди, калат экенмин. Мына ошол баш ийип жашай турган болсо, андан кийин ынтымак, махаббат келет. Өткөндө мен айттым, бирок баш ийүү ошол адал нерсеге. Арам нерсеге баш ийүү жок. Алла разы болсун. Дагы бир чоң ошол ажырашуулардын бир себеби устаз, ошол үй бүлөлөрдүн бактысыз болуп калатканын бир себеби ата-энесинин көбүнчө кыздын эмес, баланын ата-энеси менен бирге жашайт да. Ооба. Ата-энесине кызмат кылып аткан болот. Ошол учурда түшүнбөстүк же болбосо кандай бир даражада сыйлабагандык дейбизби? Ушундай абалдар көп болгондуктан ажырашуу көп болуп атат да. Бизге дагы кайрылуулар көп болот да.
устаздарға келгенде суроо узатышканда суроолорду окуп көрсөңүз ушундай да. Кайнене мындай деп койду, мындай дедим, кайнесин сыйлабай койгон, айтпай койгон, келине же болбосо укпай койгон, ушундай да. Ооба. Ошон үчүн ушул жерге да токтолуп кетсеңиз. Кайнене менен келиндин ортосу кандай болуш керек? Эми көбүнчө устаз кайнене жашы улуу болот. Ооба. Келин жаштаак же орто жашта. Ооба. Анан кийин бир аз жаш өткөндөн кийин түшүнүктүү болуп түшүнүп эле калат. Бирок ага чейин ошол убакта көбүрөөк түшүнбөстүк болот экен. Кайнене менен келин биригип кетишлиги бул өтө кыйын нерсе, бирок бизде жакшы сөздөр бар. Келин кайнененин камырынан болот депчи. Чынында эле бул экөө бири-бирине туура түшүнүп жашаш керек. Өзгөчө келин көбүрөөк туура түшүнүш керек. Туура кээде кайненеден деле кетет, бирок кантсе дагы ал энең. Сен турмушка чыктыңбы? Күйөөңдүн ата-энеси сенин дагы ата-энең. Сен үйлөндүңбү? Аялыңдын ата-энеси сенин дагы ата-энең. Өзүңө тартып, атам, энем деп өзүңө тартып, мени өз кызындай көрдү, өз кызыга айткандай эле мага айтты деп жашай турган болсо, жашоо жеңилирээк болот. Кыйналбайт да. Кыйналбайт да. Анан өзүңдү тапшырып кое турсаң оңой болот. Ушундай кылышым керек экен, макул. Сен мени үйрөтүп атат, чынында эле мен билбеймин десе мына ошондой. Жашоо оңой болот. Анан вакыттын өтүшү дагы өтө тез болот. Эгерде жок, мага үйрөтүп атат, менин мага буйрук кылып атат. Мага буйрук кылып атат, менин кылганымды жактырбай атат дей турган болсоң, анда жашоо өтө кыйын. Сен ар бирге сын таккандай болуп эсептенип берет. Анан сен үчүн вакыт өтпөйт да. Качан ушул үйдөн бөлүнүп чыгып кетебиз? Ошондо бактылуу болом деп. Ошондо бактылуу болом. Же болсо мына ушундан качан кутулам деген нерсе пайда болот да. Жок, сен эртең кутулуп, азыр кутулганың менен Аллах Таала өмүр берсе, сен деле ошол жашка жетесиң. Ооба, сен де келиниң болот. Өлбөсөң сен деле келиниң болот. Анда аттың дейсиң, башыңды мыкчыйсың, Ордуна келбей калат. Себеби пайгамбар айткан, ад дуня навбатун. Бул дүйнө кезекме-кезек. Кезеги келгенде өзүң түшүнөсүң. Ошондуктан эң негизгиси албетте кантсе дагы жаш келиндерге, эми кайнене мүнөсү дагы ата-эне көптү көргөн, көп нерсени башынан өткөргөн. Ошондуктан биз келиндерге айтат элек, мүмкүн болушун өзүңүздү тапшырып койсоңуз жашоо жеңил болот. Ал деген маани эми сен кул болуп калдың деген мааниге келип жатпайт. Эч качан. Ошолордун айтканын кылып калдың сен бул жака келип кул болуп калдың. 24 саат иш кылышың керек, сен качанга чейин ушулардын кызматын кылып жүрө бересиң деген түшүнүк болуп атпайбы? Жок, пайгамбар хадисте айткан, эгер кызмат кылсаң, анан кызмат көрөсүң да. Кызматтан эч ким өлгөн эмес. Кызматтан эч кимдин даражасы дагы төмөн түшкөн эмес. Кызмат менен балким ар бир инсандын даражасы көтөрүлгөн. Ооба, бүгүнкү күнү динсиздик деп коебуз, кээ бирөөлөр батыштын идеологиясы деп коет. Кантсе дагы урматтуу турган, бул туура эмес. Анан терең ойлонбогон, баягы мурдунун учудан башканы көрө албаган инсандардыкы мына ушундай. Мен бул жерде кул бедем, мен каалагандай жашашым керек. Мындан артык дагы кандай каалагандай жашайсың? Мындан артык дагы сага кандай жашоо керек? Ошондон урматтуу туган, кыска эле ойлонбостон азыр кызмат кылган, келечекте сен дагы ушундай кызмат көрөсүң. Мына ошондон ата-эненин дуасын ал. Ата-эне пайгамбар айткан, ата-эненин баласына кылган дуасы пайгамбардын үммөтүнө кылган дуасындай кабыл болот. Кайнатаң, кайненең сенин ата-энең. Сен алдын алда эмне кылдың, жолуңду аркадан салып жүрө аласың. Кадимки эле сенин атаң, сенин эле энең урматтуу туган. Мына ошондон аларды урматтап сыйлап, алардын кызматын кылып, батасын ала турган болсоңуз, толук сиз бул дүйнөдө дагы, ахиретте дагы бактылуу болосуз. Келечекте дагы Алла өмүр берген болсо, келиндериңизден, кыздарыңыздан, айлана чөйрөңүздөн мына ушундай жакшы сый урмат кызмат күтөбүз. Рахмат устаз, Алла Таалам ыраазы болмосун. Баарыбыздын үй бүлөбүздү ушундай сиз айткандай бактылуу, ийгиликтүү үй бүлөлөрдөн кылган болмосун. Сиздин илимиңизге Алла Таалам береке берип, өмүрүңүзгө дагы Алла Таалам береке берген болсун. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Алла Таалам баарыбыздын үй бүлөбүздү устаз айткандай бактылуу, ийгиликтүү, жыргалчылыкта жашаган үй бүлөлөрдөн кылган болсун. Баардык жамандыктардан, жаман сөздөн, жаман көздөн сактаган болсун. Кийинки берүүдөн кайрадан жолукканча саламатта калыңыздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.